Оюндагасын алдырасың деп сабадыбы? Мас беле? Жок, ичпейт экен. Ичпей турушунча сабадыбы? Канча жыл болду жашаганыңа? 1,5 жыл. Жаш келин экен, 2000-жылкы. 2000-жылкысызбы? Сиз кандай жашайсызбы ал менен эми? Эч кандай? Жок. Мынандай кылып уруп туруп, ал сизди кандай бул? Тебет экен башында. Ассалому алейкум, урматтуу достор. Бүгүн 4 май күнү. Аябай кейиштүү, аябай бир жагымсыз окуяга күбө болдум. Колунда 3 айлык наристеси бар, боюнда дагы бар. Өзү жапжаш, 2000-жылкы жапжаш келинди күйөөсү сабап көчөгө чыгарып койгон. Өздөрү бир квартирада жашаган бир боорукер адамдар көчөдөн таап алып, жандарын алып келип, жанында бир бош квартира бар экен, мүмкүн болушунча жардам берип, төшөктөрдү берип, ошол жерде багып атыптыр. Бизге кабар келген, анда алдыдагы видеого күбө болуңуздар. Бияк узун квартира турбайбы буянда? Бош квартира киргизип коюңуз. Бош квартира барбы бул жерде? Бирөө бош болчу, ошого киргизип койгонбуз да. Ичинде бир нерсеси барбы? Жок, эчтеке жок. Мен киргизип алайын дедим, менин төрт балам бар да. Бияка кирдиби? Азиз кошунабы? Чекпайды. Саламатсыздарбы? Чечип кириш керекпи? Жок, кирбейбиз. Чечпей эле кирбеңиз, жуурган. Кичинекей бала бар экен да. Канча жашта? 3 ай. 3 айлык. Аз мен тарттым уже. Мындай бет жүз көрүнөт. Ой, эшик ачылып турат да, тиги санап коюштар. Стоп. Ким сабады сизди? Жолдошуңуз сабады. Вообще болбой кетип турбайбы? Катып калган да. Мындан да жаман беле. Качан болду? 20 болуп калды. Эки көзүм ачылбай калган, эми ушунча болду. Башыңыз ооруган жокпу, кускан жоксузбу? Жок, бирок мурдуман түкүргөндө оозумдан кан чыгып атты, бирок андай болбой калды азыр. Азыр башыңыз оорубай элеби? Жок. Баштарыңыздан бери шишпей турбайбы? Бул кайтып калган. Каякта ал бала? Беловодскийде. Беловодскийликпи өзү? Жок, мына Садык Алиевде жашайт, ошол жакта жумуш кылып атат азыр. Азыр сүйлөшүп атасыңарбы? Жок. Менин телефонум жок. Издебей атат дагыбы? Издегендер бул жактан билбейт окшойт, э, сизди? Жок, издебесе деле керек. Билбейт. Биякта экенин билбейт. Магазинден келе атсам. Көчөдөн таап алдыңарбы биякты? Көчөдө жүрдүңүзбү? Жок, Тарткан жоксуңарбы? Ошо баласы менен жанында калыптыр, баласы колунда бир пакети бар экен. Анан аябай кыйналып, ошо каяка барышымды билбей, эртең менен көчөдө жүргөн да, туурабы? Мен ээрчитип келдим бияка. Ээрчитип келдим. Мен биз өз квартирабыз да. Хозяинга айттым. Хозяиниңер билеби биякты? Хозяинга айттым да, бир комнатаңыз бош бол, хотя ошол жерде жанында калбай, биз сени карайлы деп, төшөк төшөк берип, жылытып, анан ошо кечээден бери ушинтип карап атабыз. Курсактары ток эле азыр. Курсагын тойгузуп, төшөктүн коюп. 3 айлык бала экен, э, бул? Еще боюнда бар. А дагы боюңузда барбы? Бул эмеси, күйөөңүз балаңыз калбадыбы? Жок. Ошол балаңыз анан боюңуздагы, э? Ошону алдырасың деп сабаптыр да муну. Боюндагасын алдырасың деп сабадыбы? Мас беле? Жок, ичпейт экен. Ичпей турушунча сабадыбы? Канча жыл болду жашаганыңа? 1,5 жыл. Жаш келин экен, 2000-жылкы. 2000-жылкысызбы? Сиз кандай жашайсызбы ал менен эми? Эч кандай? Жок. Мынандай кылып уруп туруп, ал сизди кандай бул? Тебет экен башында. Мен колум менен урбайт экен да, бутум менен тебет. Ата энеңиз барбы сиздин? Ооба, Ноокатта, айылда. Билбейт азыр алар мындай болгонуңузду? Жок. Атыңызды айтпаңыз анда. Азыр биякта запись болуп атат, атыңызды айтпаңыз, айылыңызды айтпаңыз. Акчаңыз барбы жаныңызда? Жок. Ошо памперсине бала деген смесь жеткен да, сүтү аз. Мен продукт таштасам, тамак самагын каарлашып турасыздар да, э? Ооба. Эми менин жанымда да тыйын аз эле да бүгүн. Бияка келишибизди билбедим эле да. Менде бар. Мамасы баары мына кошумча. Ошо смесине, анан памперсин алып турсам, жолу ачылса, айылга кетем деп атат. А, ошондой кыласыз да, э? Айылга эле кетиңиз, ата энеңиздин жанына, бир туугандардын. Таксилер кетпейт экен, аларга кетейин. Азыр бүгүн 4-ү болду, э? 10-уна. 6 күн кичине каарлашып туруңуздар, э, сиздерден сураныч. Жол ачылгандан кийин анан мага чалсаңыздар, мен салып берейин, э? Кечээ бир Ошко кетиптир, ачып экен да жол. Кошунабыз, э? Сураштырып көрөбүз кандай, э? Сураштырып көрөлү, болсо сразу эле салып беребиз. Мындай. Жок, мындай кичине неме кетсин көк аласы. Вообще бул менен кантип кирип барат азыр? Ата энесинин деле жүрөгүн оорутат мындай боюнча. Сотрясение деле алды. Сотрясениясы конкретно да. Бул кандай? Бул мен эркектердин дагы бетин мындайын көргөн эмесмин мен, мынчалык көк ала болгон. Кечээ вообще жаман болчу, биз кошуналар. Боюңан алдыр деп ушинтип жасабадыбы? Жана кылып. Анан жообун берип туруп, көчөгө чыгарып койду, э? Ооба, мен алдырбайм дедим, алдырбасаң, анда өзүң жашай бер деп жообун берип. Талак бердиби? Ооба. Сени үйүңө жеткиребиз. Азыр кыжалат болбой неме кылып тур. Атаң андай жанына барсаң, анан атаң чечет да. Өзүң жоош кыз окшойсуң, а? 2000-жылкы болсоң, анан азыр 2000-жылкылар таң эле болчу эле азыркылар, э? Ушунча жоош болсоң, ушунча сабаган болсо и. Ичпей эле. Мейли, эми кириңиздер, э, биз дагы кетели, макул.